Жакшылык алашка кандай жарашат? Астанадай баш кала болбосо кыргыз мекени Таласка кандай жарашат? Ан шыркаса кыргызча казакка кандай жарашат? Казакка кандай жарашат? Ич дүйнөмдө сүйүнүп, сүйүнүп турам керейин. Жакшылыктын өзүндө жакшы жообун берейин. Бирге тууган эл болуп, тилиң болсун бирге деп, ар качандан ушундай тилиң болсун бирге деп, бир келип кетпейт Элмирбек абылыңызга миң келет. Качан болсоң ырыска энчиси эки болбогон казак менен бир келет. Бабам Манас колдогон жан болгойсуң керейим, жалпы казак журтуна бар болгойсуң керейим. Жарык аткан өзүнчө таң болгойсуң керейим. Жакшылыкта бир сүйлөп эл болгойсуң керейим. Эки элге насибиң тең болгойсуң керейим. Бабалардын урпагын улагайсың керейим. Кең Бишкекке барсаң да мага окшоп жүлдени сурагайсың керейим. Ырас ошол байгени жеңген алат, бактысында жакшылык көргөн алат. Сайган уюмдаштырган айтысты билемин го. Жакшылык көкүрөктө көнгөн алат. Жүлденин жайы болот абалтадан, жүйрүк болуп жарыстан жеңген алат. Жүлдени сайып жаткан окужа эмес, миң шакырым жол басып келген алат.